Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'da. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh, hurmatly dostlar. Sabaqta Rasulullah jin jana şaytanlar alamy ötülүүчү маселебиз жиндерден тосулуучу себептер. Ошол себептерден эң биринчиси айттык биз пендечилик. Адам баласы өзүнүн Аллахка болгон пендечилигин ишке ашырыш керек. Ошол пендечиликтин ичиндеги себептерди айтып кеттик биз бир канча. Бүгүнкү акыркы себеп десе болот ошо пендечиликтин ичинде. Бул орозо. Пендечиликтин дагы бир бийик орундарынан, пендечиликти ишке ашыруунун бийик орундарынан бул орозо кармоо, албетте. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан: "Инне шайтан яжри мин ибни Адама мажрадам." Шайтан адам баласынын ичинде кан тамырларында жүрөт деген. Аллах Таала шайтанга өзүнүн даанышмандыгы менен адамдын ичинде кан тамырларында жүрүүгө мүмкүнчүлүк берип койгон. Себеп дегенде, биз билгендей кан денеде барбаган жери жок. Ар бир дененин булуң бурчугуна барат. Ошол себептен шайтан бүт дененин булуң бурчуна жетишине мүмкүнчүлүгү бар жана ар кандай өзүнүн жаман ыплас нерселерин жасоого мүмкүнчүлүгү бар. Анын ичинен ал кишини оорутушу мүмкүн. Ар кандай оорулар менен. Албетте васваса кылышы мүмкүн жүрөккө эң биринчи ирет. Жана ошол денелик ооруларга алып келиши мүмкүн, албетте. Жүрөк оору болобу, ашказан оору болобу, ар кандай биз билген оорулардын себебинин көбүнчөсү шайтан болушу ыктымал. Себеп дегенде Аллах Таала кан тамырда жүрүүгө мүмкүнчүлүк берип койгон. Ошол себептен алымдар айтышат, албетте кандын пайда болушуна азык, тамак аш себеп болот. Ошол себептен эгерде көп тамак ичсең, тое ичсең, шайтандын жүрүшүнө жолдорун кеңейтип берген болуп каласың. Ошол себептен сөз бар, шайтандын жолун ачка болуу менен таарытыш керек. Ошол себептен эң чоң шайтанга сокку бере турган, жолдорун таарыта турган, аны кыса турган бир себеп бул албетте Аллах Таала шарият кылган орозону кармоо, албетте. Эгерде киши орозо кармай турган болсо, адам баласы орозо кармаса, Аллахтын пендеси, анда бул нерсе шайтандын жолун таарышына алып келет. Эгер жолу таарый турган болсо, анда жүрөк шайтандын соккусунан бош калат. Жана жакшы иштерди жасоого умтулуп баштайт. Ал эми жакшы иштер биз билебиз, бейиш эшигинин ачкычы болуп эсептелет. Жана ошол эле учурда жаман иштерди бош болгон жүрөк таштаганга аракет кылат. Ал эми жаман иштер эмне? Бул деген тозок эшиктеринин ачкычы болуп эсептелет. Жана шайтандардын кишенделишине, алсыз болушуна алып келет бул нерсе, орозо, албетте. Ошол себептен бул орозо пенденин эң чоң, пендечиликтин эң чоң бир куралдарынан десе болот, албетте. Албетте бул орозонун соккусу ошол орозону кемелдүү аткаруунун негизинде болот. Бул эмне деген сөз? Эгерде орозо эң биринчи Аллах үчүн ыхластуу болгон болсо, Аллах үчүн ошол орозо арналган болсо, албетте. Жана орозо маалында Аллахты көп эстей турган болсоң, зикирлерди кылып, ибадаттарды кылып, намаздарды окуп, Куран окуп, жана орозо маалында жаман нерседен алыс болсоң. Эң негизгиси уруш, талаш, жанжал, тилдин жаман гыйбат, ошого окшогон нерселерден эң биринчи ирет алыс болсоң, албетте ушул кемелдүү орозо, мындайча айтканда кемелдүү орозонун касиети албетте шайтанга сокку берет. Ал эми кемчиликтүү болсо орозо, албетте бул фазилетке жетиш кыйын болот, албетте. Бирок хадисте пайгамбарыбыз Абу Зар радияллаху анхудан келген хадисте айткан, Абу Зар айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи мындай дегендей: сабыр айында орозо кармоо, Рамазан айында орозо кармоо, жана ар бир айда 3 күн орозо кармоо 1 жыл
орозо кармаганга тете болот деген. Жана жүрөктүн оорусун кетиришине себеп болот деген. Ошондо сураганда Абу Зардан жүрөктүн оорусу бул кайсыл, не деген нерсе дегенде, бул шайтандын ыплас нерселери деген. Орозо шайтандын жана шайтандан болгон ыплас нерселерди кетиргенге себеп болот. Көкүрөктүн оорулары, кайсы оорулары жүрөктүн? Бул көрө албастык, ичи тарлык, душмандашуу, ачуу келүү, ушунун баарын кетишине орозо себеп болот. Иншалла. Ушуну менен ушул маселени албетте бүттүк. Бул биринчи шайтандан тосулуу жолдорунан бул пендечиликти ишке ашыруу. Аллахка пенде болуп берүү, акыйкатта Аллах кандай бизди буйругандай жана кандай бизден ыраазы болгондой Аллахка пенде болуп берүү, мусулман болуп берүү, ыймандуу болуп берүү, ыхластуу болуп берүү, жана ибадаткөй, жана адамдар менен жакшы мамиледе болуп, адептүү болуу. Ушул пендечилик деген нерсе ушунун баарын албетте камтып кетет. Ушул жерде токтоп турабыз сабактарыбызды. Жана адаттагындай үйрөнүүчү, айтылуучу дуабыз бүгүнкү. Албетте ушул бүгүнкү маселеге шайкеш дуа бул ооз ачардагы орозодон кийин айтылган дуа. Албетте айтылган дуалар көп келет ооз ачардагы дуалардан. Ошонун ичинен имам Абу Дауд риваят кылган хадис Ибн Умар радиаллаху анхумадан. Ибн Умар айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам оозун ачканда мына дуаны айтчу дейт. Захаба аз-замау ва бталлатил уруq ва сабатал ажру иншааллах. Чаңкоо кетти. Кан тамырлар нымдашты, нымга толду. Жана Аллахтын сообу бизди күтүп турат, эгер Аллах каалаган болсо деген дуа. Албетте орозочу эки жолу сүйүнөт. Ооз ачаарда, тамакты ичип атканда, албетте бул сүйүнүч болот. Bir күн Аллах үчүн ачка болуп чаңкагандан кийин, жана эң негизгиси Аллахтын астына келгенде, Аллахтын сообун көргөндө экинчи чоң сүйүнүч болот. Жана дагы бир хадисти айтып кетсек бул маселеде, бүгүн өзгөчө, бүгүн Ашура күнү, бүгүн Аллахтын айы Мухаррамдын 10-чу күнү. Бул орозо улук күн, улук орозо, ушул Ашура орозосу. Бүгүн көп мусулмандар орозо кармашты. Жана дагы бир хадисте пайгамбарыбыз айтат, орозочу оозун ачып атканда дуасы кайтарылбайт деген. Бүгүн ушул нерсе азыр дуа, мына бир аз эле убакыт калды ооз ачканга, дуаны көп кыла бериш керек. Жана ооз ачып атканда өзгөчө көп дуа кылыш керек, себеп дегенде дуа кайтарылбайт. Аллах Таала баарыбыздын дуаларыбызды кабыл кылсын. Жана ар кандай ибадаттарга, орозолорго бизге күч кубат берсин. Жана жин шайтандардын зыянынан бизди сактасын. Жана ушул сабактарыбызды ихластуу, дайымдуу, берекелүү кылсын. Субханакаллахумма ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.